жаңы штамптар жана COVID-19 вакциналары башка штамптардан сактайбы кечиресиздер? Бул жөнүндө профилактикалык медицина илими өндүштүк бирикмесинин академик доктору Омур Тилегенович Касымов айтып берет. Саламатсыңар. Эми азыркы эпидемиологик акыбалы эл аралык боюнча аябай кырдаал позицияда турат. Ар кандай маалыматтардан угуп аткандарсыз. Алдыңкы өлкөлөрдө азыр дельта форма жайылып атат. Эми кандай жол менен бул оорудан сактаныш керек? Эки эле жолу бар. Биринчи жолу бүт баарыбыз ооруп чыгыш керекпиз. Анан бир относительный иммунитет алыш керекпиз. Же эмделүү жол менен бүтүрүш керекпиз да, бул оору боюнча сакталып. Анын үчүн мына эл аралык өлкөлөрдө, Америкада, Кытайда көбүнчө 80% боюнча эмделип ушундай жумуштарды өткөзүштү да. Ошонун ичинен Европа өлкөлөрүндө ландаун отменяться этилип калды. Америкада азыр 18-тен өйдөрөөк эмдөө жүргүзгөнү менен азыркы балдарга да өткөзө баштады. 12 жаштан өйдө. Канададан, Израилден, себеп тиги населенияны эмдөөдөн өткөзгөндөн кийин ушу балдар ооруй баштады. Эми ошого карата да чара колдонуп эметип атат. Бирок эпидемиология акыбалы катуу болуп атат биздин кошуна өлкөлөрдөн. Мисалы үчүн Россиядан көтөрүлүп атат. Казакстан, Өзбекстандан да көтөрүлүп атат. Эмне үчүн көтөрүлөт? Көп нерсе ойлоп атат штамдын өзгөрүшү да. Мурда уханьский штамм Кытайдан чыккан, азыр 1,5 жылдан бери мутация болуп и башка формаларды пайдалануу болуп калды да. Мисалы үчүн азыр британский штамп бар, бразильский штамп бар и индийский штамп. Ошонун ичинен аябай катуу мындай көзөмөлдө катуу элдин ден соолугуна таасир тийгизген дельта форма болуп атат. Анан суроо пайда болуп атат. Биздин өлкөдө кандай штамп айланып атат деп. Эми департамент Госсанэпиднадзордун маалыматы менен карата майда биздин өлкөбүздө британский 85% циркуляция болуп жүргөн, анан кичине 14% бразильский штамп пайда болуптур да. Азыркы июнда циркуляция штаммы кайсы пайдалуу болуп атат биздин өлкөдө белгисиз. Себеп биоматериалдарды чогултуп саламаттык сактоо системасы и атайын лабораторный секвенирование деген организацияларга Россияга, Европага жөнөтүлгөн. Жакында ошондой маалымат келгенде биз так билебиз да, кайсы июнда кайсы штамп бизде циркуляция жүрүп атат. Ошонун ичинен эмне айтып кетиш керек? Если азыр бразильский менен британский штамп майда циркуляция болсо, июндун маалыматы келсе, анда сентябрь, октябрда биз британский штампты күтүшкө мүмкүнчүлүк болуш керек да, теоретически. Ага да саламаттык сактоо система даярдыгын көргөзүш керек. Мына орун басарыбыз айтып кетти, азыр 6000 керебет пайдаланып атыптыр. Анын ичинен врачтар, медайымдар бүт баары тез жардам кылганга аракет кылып атат. Бирок ушул жактан кайрылып кетет элем элиме. Эми мамлекеттин саламаттык сактоо системанын материально-технический эмелери жетиштүү деп атат. Бирок мындай эл жардам бербесе, не беспредельный да? Не беспредельный. Себеп бир күнү эл жардам бербесе, оору көбөйүп кетсе, саламаттык сактоо системасы кабыл ала албай калат да ошондой ооруларды. И ошондон анан маалымат системаларда анан волонтерлор чыр чатак чыгарып, ушундай көп мындай фейковый
маалыматтарды берип кетип атат да. Ошого карата элибиз өзү дагы сезим менен туура саламаттык сактоо системанын маалыматын сунушун колдош керек да. Бет кап кийиш керек, социалдык дистанция кылыш керек. Эми бир өлкөдө мындай айтты да, штраф бет кап кийиш керек эл. Штраф салыш керек. Укпаса чара колдонуш керек да. Ошого жетип баратабыз да акырындык менен. Себеп бүт ушундай эпидемиологик кырдаал күчөп кетсе, ушу мамлекеттин өзүнүн эмесине таасир тийгизгенге аябай катуу болуп атат да. Ошон үчүн элиме дагы бир жери кайрылып кетет элем. Эки эле жолу бар. Сактаныш керек, маска кийип, бет кап кийип, же вакцинадан өтүш керек. Вакцинадан бир 90% өтпөйүнчө бул оору токтобойт. Эпидемиология эмеси менен. Эми дагы эл мындай суроо кылып атат да, вакцинация алсак тиги ооруп калабыз, мындай ооруп калабыз же пайдасы жок. Жок, айланып кетейин дерим. Вакцина алган кишилер биринчиден эч ден соолугуна эч кандай таасир тийгизбейт. Это биринчиден. Экинчиден 100% дагы мындай вакцинация бере албайт да, что оорубай каласыңар деп. Анын ичинен бир 5-10% ооруп калыш мүмкүн да. Мүмкүн уже азыркы статистика көргөзүп атат да, мурда ооруп калган кишилер кайра ооруп атат, же эмделген кишилер ооруп калып атат. Бирок оору аябай жеңил өтөт. Ушундан айтып көңүл буруп калыш, больницага барбай каласыңар да, үйдөн эле жеңил өткөзүп коесуңар, бир 2-3 күндөн кийин. Бизден мисалы үчүн ошондой маалыматтар чогулуп атат, ошолорду изилдөө жумушу менен көзөмөлдөп атат. Уважаемые телезрители, радиослушатели, я хотел бы обратить ваше внимание на то, что статистика показывает о том, что в мире пандемия продолжает иметь свою такую ситуацию волнообразную, и в средствах массовой информации их обозначают как первая волна, вторая, третья волна. Соответственно, хотелось бы обратить внимание на то, что как нужно и можно предохраниться от COVID-SARS-2, это штамп вируса, а COVID-19 это клиническая форма заболеваемости. Две пути, это неспецифическая профилактика, связанная с тем, что нужно носить маски, соблюдать социальную дистанцию, мыть руки и так далее. И специфическая профилактика во все времена вакцинация против инфекционных агентов. Мировая практика показывает, что планета освобождена от оспы. Наша страна является свободной от полиомиелита и малярии. Это вследствие противоэпидемических мероприятий и вследствие качественного проведения календаря вакцинации населения по данным нозологическим формам заболеваний. Ничего нового человечество еще не придумало, как вакцинировать население. Только 90% провакцинированного населения позволит нам избавиться от пандемии SARS-CoV-2. Больше другого пути нет. Возникают вопросы о том, что при вакцинации могут возникнут различные заболевания. Со всей ответственностью заявляю о том, что при вакцинации никаких осложнений в априори не может быть, за исключением каких-то реакций вследствие специфичности. Возможно таки, но для этого и проводится вакцинация и наблюдение 30 дней. Весь период вакцинации провакцинированного лица мониторируется медицинскими работниками, и те или иные дисфункции, осложнения фиксируются и, соответственно, заносятся в специальную карточку. Поэтому я призываю граждан нашей страны обязательно провакцинироваться той вакциной, которая в ближайшее время поступит в порядке более 1 миллиона доз. Из них, я насколько информирован, 150 доз Синофарма Китай нам дает как в виде гуманитарной помощи. Следовательно, должна быть у государства
тактика вакцинации. Но здесь уже замминистра отметил о том, что в первую очередь вакцинируются лица 60 и больше. Я бы сюда добавил бы медработников обязательно и те министерства, ведомства и службы, которые напрямую задействованы с борьбой против COVID-19. Следовательно, эти лица больше будут контактировать и находиться фактор рисков в разы увеличивается, и, соответственно, эти граждане в первую очередь должны по своей профессиональной деятельности быть провакцинированы. Можно сказать, что вот человечество не обратило внимания на сигналы вирусного мира. Это в 2003 году атипичная пневмония, в 2012 году МЕРС, когда формы зоонозных инфекций вирусного генеза предупреждала человечество. К ковиду SARS-2 все государства нашей планеты были не готовы, и только по ходу действий пандемии разворачивают все интеллектуальные, научные, практические силы для борьбы с этой заразой. Вы должны знать о том, что идет настоящая война с вирусным миром и с вирусом COVID. Соответственно, будут потери. К сожалению, наша страна уже 140 тысяч, приближаемся. Более 2000 уже покинули наших граждан, к сожалению. И каждый день 6-10 человек погибает от осложнений этого заболевания. Соответственно, на данный момент человек должен сам предохраняться, сам думать о своем здоровье, сам думать о здоровье близких и людей, с которыми он соприкасается. Другого пути, уважаемые граждане, у нас нету. Мы только совместно можем победить это заболевание своим правильным поведением. Больше, если мы это не будем использовать, то государство, естественно, будет направлять все свои ресурсы на борьбу с этой инфекцией. Но, тем не менее, их ресурсы государства не беспредельны. Поэтому граждане нашей страны должны неукоснительно выполнять все рекомендации Министерства здравоохранения и сами сознательно помогать государству по борьбе с этой инфекцией. Спасибо. Благодарим вас, Умур Телегенович. Уважаемые телезрители, прямой эфир вы можете посмотреть на канале ЛТР, КТРК, Лото 24, 5 канал, Пирамида, на радиостанции ЛФМ Биринчи Радио, на YouTube-канале и на странице Facebook МТРК ЛТР. Благодарим вас за внимание.